Сиздер көрүп турган бул мектеп Саудовский арабский фонд менен салынып атат, 275 орундуу. Бунун архитектуралык кагаздары 2017-жылы АПУ, ИТУсу, разрешение на строительство баардыгы берилип, архитектура тарабынан уруксат берилип, 2017-жылы долбоор жазылып, Кудайдын буйругу менен мына 2021-жылдын 19-сентябрында башталган. Бүгүнкү күндө жумуш экинчи этажы мына бүтүп отурат. Поэтапно отчеттору Госстройго, УКСка берилип атат. Бул мектептин салынып атканы эмнелер кирет? Спорт залдары кирет, спорт аянтчалары кирет, асфальттелет, эшик тегерегинин баары, озеленение болот, брусчаткалар болот. Мындан сырткары мектептин парта, стол, компьютер, эмерек жабдыктары менен бүт камсыз болот. Кудай буюрса, келишимде подрядчик Югстрой Сервис деген утуп алган. Келишимде 2023-жылдын март айында бүтүш керек. Кудайдын буйругу менен бул ишкерлер сөз беришип атат, ушул октябрды этектеп, ноябрда ачылышын кылабыз деп.